Бүгүн референдум, референдумга карата ушу келип, конечно, биз биякта референдум карабыз. Кандай иштериң? Жакшы. Биякта эмне иш кылып жүрөсүң, Кореяда? Биякта окуп жүрөм, жакшы баары, буюрса. Бош учурда албетте иштейбиз. Тааныштыр бир эки Менин сөз. атым Руслан. Мен Кореяда 3 жыл болуп калды. Азыр иштеп жүрөм. Ошо бүгүн референдумда келип калдым. Бияка офисте көптөн бери келе элем. Эрежени көрүп аябай кубанычтамын. Ошо кыргыз элин ар дайым эле тынчтык боло берсин. Миреже, сиз референдумга барып салып келдиңизби, өзүңүздүн оюңузду билдирип? В первых рядах, как всегда. Да? Если не секрет, да дедиңизби же нет дедиңизби? Это пусть будет моей тайной. Тоже. Бул посольство, Кыргызстандын посольствосу. Сен голосовать эттиңби? Голосовать эт. Посольствого келдик, бүгүн референдум өтүп атат, ошого келип өзүбүздүн добушубузду, өзүбүздүн оюбузду билдирип коелу деп келип калдык. Граждандык өзүбүздүн позициябызды, Кыргызстандын жараны катары парызыбыз. Ошол себептен бүгүн мынакей бүгүн посольствого келип, бүгүнкү өтүп аткан референдумга добуш берип кетели деп келдик. Бирок Шашасың, өзүң макулдугун коесуң, бүктөйсүң, урнага саласың, кабинага кирип туруп. Бюллетень менен тааныш болду го. Мынакей өзүмдүн оюмду билдирдим. Кафе Алатоонун ичи. Мына жакта референдумдун эмеси турат, объявлениясы. Көрдүңөрбү?